Айылымдын булуттары. Бул булуттар бизге Өзгөндөн ашып келип, кайрадан Баетов, андан ары Чүйдү, көлдү беттеп кетет. Ортодон биздин айылга токтоп, «А, алиги дали бар экен» деп, «А, ал мусулманым көрүнбөйт» деп түгөлдөп өтөт. Бул булуттар дайыма бизге түштүктөн ашып келип, түндүккө жылат. Ал ортодо айылыма токтоп, той берген, кыз узаткан, келин алган короолорду жылмайып карап өтөт. Бул булуттар бизге батыштан келип, чыгышка айдалып өтчү, эми да далай өтөр. Ышкындуу жайда, ызгаардуу кышта өтөр. Алар ат чапкан жигитти, толготкон келинди, кесүүгө жылган уйларды, тилек кылып там салып атканды жана оору менен алып турушкан карыпты, анан да боз үйдөн алып, ийинге салып, айыл этегине акыркы сапарга чубап бараткан калың каранды да көрөт. Ал бизди ошентип толуктайт. Булуттар биздин турмушка ушинтип кирет. Муну көч дейт экен. Жашоонун, булуттун, өмүрдүн көчү. О, булутум, булутум!